Аземди шаар мэри Болот Абдыжапаров жана 2051 атайын багыттагы бөрү отрядынын командири полковник Улукбек Жоошбековдор ачып беришти. Ошондой эле Сүлүктү шаарынын баш имам хатиби Абдыжалил Бекаев тарабынан каза болгон жоокерлердин элесине арналып Куран окулду. Өзүңүздөр жакшы билгендей, Баткен багытындагы бүт спорттук түрлөр боюнча мелдешер иш-чаралардын баардыгы биздин Баткен программасына курман болгон курмандаштарыбыздын элесине арналып өткөрүлүп келет. Биз ушул өткөрүп аткан иш-чараларды ошолордун өткөрүп кийин эч качан ошол батырлардын курмандаштарыбыздын ысымын эч качан унутпашыбыз керек. Турнир Сүлүктү шаарында экинчи ирет өтүп жатат. Быйылкы мелдешке Кыргызстан, Өзбекстан, Россия мамлекеттеринен күчтүү делген аскерлери келип катышышты. Каруу билек балбандар арасында мелдеш кызуу жүрдү. Бул турнирге коңшу мамлекет Өзбекстан Республикасынан, Россия Федерациясынан спортсмендер келип, жалпысынан 29 команда, 300-гө жакын спортчу күч сынашып жатат. 9 салмактык категорияда салмактык категориянын жеңүүчүлөрү бөрүнүн куру медаль жана диплом менен сыйланат. Ал эми командалар акчалай сыйлык жана кубоктор менен сыйланмакчы. Иш-чараны өткөрүүдөн башкы максат мекенчегин коргоодо канжанын аябай шейит кеткен баатырлардын эрдигин даңазалоо менен аскерлер арасында ынтымактостукту бекемдөө болуп саналат. Биз эми аскер кызматчысы болгондон кийин спорт менен дайым машыгып келебиз. Спортто көптөгөн ийгиликтерге жеттик. Быйыл 2024 Бишкек шаарында былтыр ушул спорт жактан өзүбүздү жакшы көрсөткөнгө аракет кылып, спортто көптөгөн жылдардан бери жүрөбүз. Бир эле армейский рукопашка эмес, башка вид спорт боюнча дагы машыгып келебиз. Буйруса, ушу Кыргызстаныбыздын желегибизди көптөгөн мамлекеттерге таанытууга аракет кылып келебиз. Эске салсак, аскердик кармашып урушуу мелдешинин биринчилигине жалпы 300 аскер күч сынашты. Жыйынтыгында биринчи орунду атайын багыттагы бөрү 2051 аскер бөлүгү, экинчи орунду Баткен бөрү 2053 аскер бөлүгү, үчүнчү орунду атайын багыттагы Илбирс аскер бөлүгү ээлешип, уюштуруучулар тарабынан ардак грамоталар, баалуу белектер менен сыйланышты.